Ассаламу алейкум достор. Биз бүгүн Аралбек Кутманалиев атындагы күрөш залынын алдында турабыз. Бул жерде Талас областы боюнча жаштар арасында ошо тандоо турулуп аткан экен. Бул жерден жеңген балдар республикага ушу Талас облусунун намысын коргоо үчүн барышат экен. Биз мынакей бүгүн бул жерде агай менен бир аз интервью кылалы деп бүгүнкү күндө Талас областында ошол грек-рим жана эркин күрөш боюнча федерациянын жетекчиси Зулумбек агай жанында турат. Агай, айтсаңыз бүгүнкү күндө мына ушул эркин күрөш, грек-рим күрөштөрү боюнча кандай иштер болуп атат? Анан алдыда пландарыңыздар кандай жетишкендиктер болуп атат? Ошолорго токтолуп койсоңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Биздин атыбыз Батыржанов Сулумбек Нурбекович, ушу Талас областында эркин күрөш, грек-рим күрөш боюнча федерациянын жетектейбиз. Ошол келечекте Кудай буйруса ушу Талас областындагы жаштардын өнүгүп өсүшүнө ушу спортко тартуу максатында ушу жаш балдарды бири-бирине ушу областтык деңгээлде, республикалык деңгээлде, ушу дүйнөлүк деңгээлде ынтымакка чакырып жаш балдарды өстүрүү максатында ушул турнирлер өтүп жатат. Бүгүнкү турнир ушу 16-14 март 2025 жылы ошо жаштар лигасы, Кыргыз Республикасынын жаштар лигасы болот. Ошол лигага бул жерде тандоо болуп атат. Ушул жерден уткан чемпиондор барып ошо лигада командный болуп күрөшөт. Талас областынан 11 жаштагылар, 14 жаштагылар барып Талас областынын атынан күрөшөт. 2025 жылы жаңы ушу эркин күрөш боюнча, грек-рим күрөш боюнча федерацияга адамдар шайланды. Ошо грек-рим күрөш боюнча Асанов Максат деген жигитибиз бар, чыган жигитибиз бар. Ошол жетектейт, грек-рим күрөшүн алып барат. Бул эркин күрөш боюнча бул жерде Кара Бурада жигиттер бар, биякта команда бар. Буйруса мына жакынкы бир 10 күн, 15 күнүн ичинде бардыгы официалдуу документтерге тиркелип, бардыгында ошо тапшыруу иштери болот. Ошол жерден бардыгы шайланган, уже белгиленген. Ошол жерден ошо аты жөнүн, фамилиясын көрө аласыздар да. Жакшы, рахмат. Балдардын ийгиликтерине да токтолуп койсоңуз. Талас областында мынакей азыркы жаш өспүрүмдөрдөн кандай жетишкендиктер болуп атат? Жетишкендиктер жетишип атат, бардыгы эле бар. 23-жылы мына бир кызыбыз барып, дүйнө жүзүнөн 24 жыл экен. Дүйнө жүзүнөн барып туруп 3-чү месте алып келди. Талас областынан чыкты. 23-жылы дагы барып туруп бир балабыз 2-чи месте алып келди. Булар да областтын жетишкендиктери. Албетте. Сонун республика боюнча ушул мынакей командалык ушул оюндарда, мисалы мелдештерде Талас областы негизи алдында болот болуш керек, алдыңкы орундарда эле командалык жетишкендиктер боюнча. 25-жылда мына жылдын башталышы болуп атат. Буюрса эми быйылдан баштап, мына 25-жылдан баштап ошо жетишебиз деп утабыз деп ойлоп атабыз. Эми баарыбыз жакшы ниет кылып атабыз. Мына балдар аракет кылып атат бардыгы. Мына федерация жаңы эркин күрөшкө жаңы ошо федерациянын өкүлдөрү шайланып атат. Алардын бардыгы ошо иштей турган балдар. Эң сонун. Жакшы агай, иштериңиздерге ийгиликтер каалайбыз. Биз дагы мынакей Зулумбек агайдан мында кыскача кылып, ой пикирин алып, сиздерге бөлүшкөнгө аракет кылдык. Мындан ары дагы ошол федерациянын ишмердүүлүгү боюнча биздин баракчалардан таанышып, көрүп турсаңыздар болот агай. Иштериңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Чоң жетишкендиктерди ушул биздин жаш өспүрүмдөр өлкөнүн намысын чет өлкөдө коргой турган жаштар чыга берсин деп тилек кылабыз. Чоң рахмат. Бар болуңуздар.